Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери Бейбаштыкка шектелген жаранды кармашты. Милиция бөлүмүнө 7 августта жаран ошол эле күнү таңкы саат 5:30 чамасында Алы Токонбаев көчөсүндө коомдук тартипти жана жалпы кабыл алынган жүрүм турумунун нормаларын одоно бузуп денесине залал келтирген белгисиз жаранга карата чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Жабырлануучу дарыгерлерге кайрылганда жаак сөөгү эки жеринен сынгандыгы аныкталган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 280-чи беренеси бейбаштык боюнча негизги кылмыш иши козголгон. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чарасынын жүрүшүндө Октябрь райондук милициясынын кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү катары 1994-жылы туулган жаран кармалып, Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө амалдары уланууда. Бүгүн 18 августта Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков Тажикстандын Душембе шаарында өткөн Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин Жогорку сотторунун төрагаларынын 17-чи отурумуна катышты. Бул тууралуу Жогорку соттон билдиришти. Аталган отурумга ошондой эле Жогорку соттун судьялары Күмүшбек Жоомартов жана Айда Сейдахматова, Бишкек шаардык соттун судьясы Антонина Рыбалкина катышып доклад жасашты. ШКГ мүчө мамлекеттердин Жогорку сотторунун төрагаларынын 17-чи жыйынын ачылышы ында сөз сөйлөгөн Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков жыйындын күн тартибинде мамлекеттер аралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө, өз ара ишенимди, достукту жана жакшы коңшулаштыкты чыңдоого, кызматташууну өнүктүрүү кызыкчылыгындагы укуктук маалыматтар алмашууга, кызматташтыкты кеңейтүүгө багытталган маселелер боюнча талкуулады. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар сот адилеттигинин актуалдуу маселелерин, ошондой эле укуктук ар кандай чөйрөлөрүндө сот тутумунун мындан аркы кызматташуусунун перспективаларын талкуулашты. Сокулук районунда аялын уртукмокко алууга шектелип күйөөсү кармалды. Ал Россияга кетүүгө камынып жаткан жерден колго түшкөндүгүн Чүй облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык, милицияга 1994-жылы туулган келин күйөөсү аны ургандыгы боюнча арыз менен кайрылган. Аталган факты бирдикте реестрге катталып, соттук медициналык экспертиза дайындалган. Козголгон кылмыш ишинин негизинде 1989-жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө амалдары жүрүп жатат. Бүгүн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Бишкектеги жаңы имаратынын ачылышы болду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Ачылыш аземине УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жана УКМКнын ардагерлер кеңешинин мүчөлөрү катышты. Маалыматка караганда, жаңы курулган имарат керектүү заманбап жабдуулар менен толук камсыздалган. Анда сөз сүйлөгөн УКМКнын төрагасы кызматкерлерге кызматтык тапшырмаларды так аткарууну эскертип, коррупция менен күрөшүүгө уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү жана чек ара коопсуздугун камсыздоо чараларына өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Эске салсак, буга чейин УКМКнын Талас, Нарын жана Жалал Абад бөлүмдөрүндө дагы имараттары курулган болчу. Бүгүн 18 августта таңкы саат 6 чамасында Жалал Абад облусунун Нокен районуна караштуу Кочкор Ата шаарында дөңгөлөк сатуучу дүкөн күйгөн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Такталган маалымат боюнча УКМКнын бөлүмүнө кабар түшөр замат саат 6:14 чамасында бөлүмдөр тартылган. Күйүп жаткан өрттүн көлөмү чоң болгонуна байланыштуу жардамга Кыргыз нефтегаз ишканасынын 2 өрт өчүрүүчү унаасы, Кочкор Ата шаардык тазалык ишканасынын автомашинасы тартылган. 6:39 курчоого алынып, саат 8:49 толук өчүрүлгөн. Күйгөн жердин жалпы аянты 496 чарчы метрди түзгөн. Келтирилген чыгымдын жалпы суммасы 4 миллион сомду түздү. Эгемендүүлүк күнүнө карата уюштурулган президенттин кубогу үчүн Көк Бөрү мелдеши быйыл Нарын облусунун эмгекчил айылында өтөт. Бул турасында Көк Бөрү федерациясы билдирди. Республикалык турнир 24 августта башталып, финалдык беттеш 31 августта болмокчу. Бул ирет биринчи лигадагы 19 команда күч сынашат. Жогорку лигадагы 4 команда президенттин кубогуна катышпай турган болду. Себеби ал улакчылардан улуттук команда куралып, Түркияда өтүүчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярданып жатышат. Ал эми буга чейин жогорку лигага чыккан Бакуа Талас жана Алай командалары кайра биринчи лигага түшүп оюн көрсөтүшөт.